Билимдүү жаштарды түзүп, билим менен гана чектелип калбастан, футбол оюну менен өлкөбүздүн келечегин куруп, экономикасын көтөрүүгө болот. Канат Маматов бир нече Кыргызстандын жана Индиянын футбол клубтарында ойногон. Профессионалдык карьерасын аяктагандан кийин эл аралык уюмдарда, бизнес жана спорт тармагында эмгектенип келди. Жогорку кеңештин депутаттыгына элдин колдоосу менен аттанып жатам. Кудай буйруп, парламентке барсам, башкы максаттарымдын бири футболду өнүктүрүүгө, өстүрүүгө, жаш футбол сүйүүчүлөрүн көбөйтүүгө арналат. Биздин максаттарыбыз футбол боюнча мыйзам, жарлыктарды иштеп чыгуу жана кабыл алуу. Бишкек, Ош жана өзгөн шаарлары үчүн жаңы заманбап стадиондорду куруу. Футболду мамлекеттик деңгээлде колдоо. Ар бир райондорго футбол академиясын жана футбол борборлорун куруу. Ар бир айылга футбол үчүн аянтча куруу. Ар бир областтан бир футбол командасын даярдап, жогорку лигага чыгаруу. Райондук, облустук, республикалык ветерандар менен футбол сүйүүчүлөрдүн лигасын түзүү. Мектептер арасында футбол боюнча сабактарды өткөрүү. Футбол бул эмгек жана сабыр. Футбол акыл жана фантазия. Футбол сүйүү жана каалоо.